Вакуумдагы бул ымыркайлар үчемдер болгону 2 күндөк бир кыз 2 уул. Салмактары эркек балдар 1900 болсо, кыз 1500. Ара төрөлгөндүктөн азыралар жандандыруу бөлүмүндө дарыгерлер көзөмөлүндө турат. Дарыгерлердин айтымында балдардын абалы азыр орто туруктуу деп бааланууда. 32 жумалык төрөлгөндүктөн атайын аппаратта жатышат, бирок үчемдин экөөсү өз алдынча эме башташкан. Аларды дагы бир жума аралыгында Ош шаардык төрөт үйүнө которуу каралууда. Анткени мыркайлар ара төрөлгөндүктөн дагы бир айдан ашык дарыгерлердин көзөмөлүндө болуусу керек. Кичине кислородный поддержка болуп атат. Анан 2 чоң 1 килограмм 900'den туулган балдар энелерин кичине эмип, анан кошумча тамактандырып атабыз. 3-чү 1,5 килограмм бала ошо энесинин сүтүн эме менен бир чашка менен берип атат. Булар биринчи салмагы кичине түшөт, анан кийин кошуп баштайт. Буларды биз экинчи этапка которобузго деп пландаштырып атабыз. Үчемдин апасы мурун 5 баласы болсо, эми мыркайлар менен 8 балалуу болгонго кубанат. Айтымында анын баатыр эне болуу балалыктагы кыялы болуптур. Кичинемден эле ниет кылган эдим, 8 балалуу болсом деп. Кийин жаңы келин болуп келгенибизде дагы чоң энебиз бизде 8 бар. Келиндеримден күтсөм, кыздарымдан күтсөм, төрөдүңөр эми небере келиндерден күтөм деген экен. Ошо Нөре келим болуп мен менен мурда да бир ал сыныптын эгиз төрөгөн, мен үчөм төрөдүм. Жакшы, көпчүлүк жакшы да бар бир. Ымыркайлардан жана көп балалуу энеден жергиликтүү бийлик кабар алды. Балдар үчүн керектүү каражаттар берилсе, ал эми ата-энеси жер тилкеге муктаждык айтылып, маселе чечүү тапшырмасы берилди. Үй бүлөлүү анан үчөм төрөгөн үчүн аз чечим кабыл алдык. Кудай буйруса жакын арада трансформация чечилер менен эле биринчи кезекте беребиз участок. Анан эми бүгүнкү күнү толук өзүңөр көргөндөй биздин райондук аймактык оорукананын кыйын адистерди карап атат. Анан азыр башкы дарыгер дагы өзүнчө бир медсестраны бир ай, керек болсо 2 ай байлап беребиз деди. Ноокатта акыркы 5 жылда 5 жолу 3 эм төрөлгөн, ал эми өткөн айда Ош облусунда алгачкы жолу 4 эм төрөлгөн. Айжаңыл Турдумаматова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош облусу.